Ал жакында жаңыр обонун сөзү Жарлык Камбаралиев, «Чыныңды айтчы» деген. Ырдай турган Биржан Байболов. Сүйүүнүн көзү сокур дечү эле, көрүнбөй сенден башка эч эле. Махабат жолдорубуз адашып, ачылбай койду такыр бешене. Мен сени таптым го деп ойлогом, жүрөктүн ээси го деп болжогом. Ойлонуп көрөлүчү деп, анан оюмду бузуп салдың ортодон. Сезимиң жоктой мага байкасам, мен сенин көңүлүңдү таппасам, көңүлгө карай бербей түшүнөм. Чыныңды айтчы, сага жакпасам. Сезимиң жоктой мага байкасам, мен сенин көңүлүңдү таппасам, көңүлгө карай бербей түшүнөм. Чыныңды айтчы, сага жакпасам.